19 менчик ишкананын жана 6 мамлекеттик мекеменин 2 миллиард 237 миллион сом карызын кечүү сунушталып, парламенттин кароосуна киргизилген. Карызды кечүүнү өтүнгөндөрдүн арасында депутаттардын жана алардын жакындарынын компаниялары да бар. Мындан улам депутаттар өз карыздарын мамлекеттин эсебинен кечүү акылга сыйгыс жорук деген нааразычылыктар көп жаралган. 3 жыл ат келишти, 3 жыл тең өткөргөн жокпуз, акырында ошентип чыккандан кийин аргасыз болду деген токтоп калган, анан журналисттер дагы расследование жүргүзүшкөн да. 3 жыл попытка болгон болчу да, 3 жыл тең 5 жылда бир жолу мурдакы созулбай же жылдын башында ошол 3 попытка болчу да. Карызды өлкө бюджетине артып коюуга жан үрөп жаткан депутаттардын жумушчу тобунун мүчөлүгүнө Дастан Бекешев, Искендер Гайыпкулов, Куанчбек Нурматов, Абылкайыр Узакбаев, Дүйшөн Төрөкулов, Калдарбек Баймуратов кирген. Ошондой эле карызды кечүү үчүн шымалана киришкендердин катарында Иса Өмүркулов да болгон. Дастан Бекешевтин 118 миллион сом карызын жоюп берүүнү өтүнгөн фармация компаниясы Дастан Бекешевтин досу Тимур Матыевке таандык болгон. Дастан Бекешев менен Тимур Матыев Ак Ниет аттуу партия түзгөн. Кыргызстан партиясынын депутаты Руслан Чойбеков 0.5 миллиард сомдон ашуун карызын кечип бергиле деп жаткан Касиет конволдук фабрикасы депутатка таандык болгон. Энергохолдинг ишканасынын жетекчиси Айтмамат Назаров, өнүктөшү Нурлан Казакбаев экөө Манас аттуу ишканасы үчүн карызын төлөө оор болуп жатканын билдирип, 5 миллион сомду кечүүнү суранган. Укук коргоочу Токтайым Үмөталиеванын күйөөсү 85 миллион сомдук карызы бар Транссоюз Азия ишканасынын карызын кечүүнү өтүнгөн. Бул фирмадан тышкары Үмөталиевдин күйөө баласы Ниязбек Эрдоолатов жана эстрада ырчысы Максат Бегалиевдин Бейкут фирмасы да болгон. Дастан Бекешев айтылган сындарды шайлоого карата уюшулган кутум деп баалайт. Анын айтымында карыз болгон ишканалардын 3% жеңилдетип берүү гана сунушу айтылганын билдирди. Карыз кечирүү боюнча бул жерде таптакыр кечирүү эмес, бул туура эмес маалымат. Пайыздар, айыппулдар бул Минфин өзү начисление кылган да. Бул искусственный карыз деп койсок болот да. А негизги карызды сен 50% төлөп, а биз сага ошол процент анан айыппулдарды биз сага кечиребиз деп ушундай бар да. Токтайым Үмөталиеванын белгилешинче анын жолдошуна мамлекет карызды илип койгон. Ортодон Үмөталиевтер күнөөлүү болуп чыгууда. Мындай карызды иликтөөдө мурда Эльвира Сурабалдиева өз былык иштеринде ачыкташ керек дейт укук коргоочу. Кредит мен алынган нерсе эле технический кредит мен. Анан ошол Митсубиси деген машинада алышты. Анан болбой где-то 2008 жыл уже 2010 жылдары таңуулап коркутуп отуруп булардын автобазларынын мойнуна ошол карызды илген. Сурабалдиева көтөрсүн. Кимдер ошо автобазалардын территорияларын бөлүп алып атат? Ошо Кудай бергенге жакын биз автобазанын бет маңдайында турган Кудай бергенин да тигишкер. Кандайча Кудай берген базары ошо Кудай бергеновдорго жана алардын үй бүлөсүн алган мүлктөрүн кошо текшерсин. Укук коргоо органдары эмне себептен жогорку бийликтеги адамдардын мындай карызга малынып, өз карызын мамлекеттин эсебинен жойгусу келгендер боюнча иликтөө уланып жатканын ырастады. Мыйзамсыз байгандар боюнча ушул кылмыш жаза кодексинин беренесинде аталган бир кылмыш жаза кодексинде аталган статьялар каралган. Мыйзамсыз бой деп 323 беренеси. Эгерде бул фактылар болсо, бул фактылар аныкталып, ушуга бир негиз болсо, биз сотко чейинки өндүрүштөрдү каттап, сотко чейинки өндүрүштөрдү жүргүзүп, тергөө амалдарын жүргүзүп атабыз. Мамлекетте кош мыйзамдуулук принциптери иштеп келе жатат. Чоңдор карызынан эл эсебинен кутулса, карапайым калк дале болсо, насыясын төлөй албай жүргөнү мыйзамдын иштебегендиги дешет коомдук ишмерлер. Закон баарыбызга бирдей. Бир мамлекетте жашап аткандан кийин теңдик болуш керек. Ошол эле депутат эртең кайсы ошол кишилерден барып добушун сурайт. Мага добуш берип койгула депчи. Анан бийлигинен пайдаланып алып туруп, жеке эле бул депутаттар эмес, даже ошо аткаруу бийликтеринен да ушундай да фактыларды угулуп жүрөт да. Болбосо силердин да ишиңерди карайбыз дегендер. Ошон үчүн бүгүнкү күндө закон толук иштеген жери жок. Закон тең иштеген жери жок. Бийлигине карап, бийлигинин мансабына карап туруп, басым кылып, өзүлөрүнүкүн жойдуруп койгон аракеттер булар болуп аткандыгын журчулугубуз деле билет.
Atka minerlerden karızın geçiyor hareketi parlamentke 3 reyet sunuştalıp birok koğumçuluktun narazıçılığına nulam bu sunuş ötpey kalgan. Karapayım turgundar az karajat töley albay kalsa mülkün tartıp alığı bolot. Alemi çinovniklerden karısın doğulagan hiç kim jok. Sapar Akunbeков, Талант Рысов, 7-канал, Бишкек.